Кеше бир Ташкенттен бир устазымыз келди. Захчан Кари деген кісі. Осы кісі айтады, Ташкентте қазір, білесіздер, жағдай өте ауыр Өзбекстанда. Сонда бір әйел өзінің сіңілісінің, ағасының, інісінің 5 жасар балдарын алып, 5 жасар балдарын алып, 3 жылда қари қылыпты. 8 жасында қари қылған. Әйелдерді айтып отырмын, бір әйел, простой бір әйел, өзбектің простой бір әйелі өзінің сіңілдерін алып, мен оларда, мысалы, үлкен үлкен медресе болғаныменен, басқа да оқыта алмайды. Әйелдер өстіп 5 жасар бала, өзіңнің балаңа қарай алмайсың ғой, өзіңнің туған балаға, а? Қарай алмайсың, ол біреудің баласын алып, 5 жасар бала деген нәрсе оңай емес қой. Біздің имамдар да жүр ғой, мысалы, бес адам оқыта алмастан, бес адамға сабақ бере алмастан. Ол 3 жылда қари қылған. Қараң, қариды білесіздер, а? Құранды полный жаттап шыққан да. Қараң, сөйтіп кейін жаңағы әйелге айтыпты: «Е, мына балдарды өлтіресің ғой бұл». Сөйтсе, 5 жастан 8 жасқа шейін бала бүтін дүниенің білімін көтерер екен. Бүтін де, жалғыз ана Құран емес, бүтін дүниенің білімін меңгерер екен да. Себебі алдыңғы үлкен ғұламалардың бар, 14, 12 жасында ғалым болып біткен олар да, уже ғалым болып біткен. Біз 60-қа келгенде намаз оқимын деп тұрып, енді адам болам деп жүрміз да. Енді 60-қа келгенде тағы бала шағаны үйлендіріп, беймалал дейді. Бітесің да сонымен, бала шаға да бітеді, сен де бітесің. Амин, Аллахым. Е, басыңа сабақ кірмейді, көзің көрмейді, отырсаң тұра алмайсың, тұрсаң отыра алмайсың, мәңгүрт болып қаласың да. Тіптен бала шағаң атын да өзгертіп жібере бересің, анаусы қалай, мынаусы қалай екен. Мидың бәрі кетіп бітесің уже. Қараң, сіз бенен бізді Аллах субхана тағала еркек қылып қойғанда, еркек қылғанына шүкірлер болсын да, сан санақсыз шүкірлер болсын. Бірақ өзіміздің қызметімізді орындауымыз керек та, біз өзіміздің қызметімізді орындауымыз керек. Бұл қандай қызмет? Қараң, міне, шайтан ләйін өзінің бүтін программасын орындап, іске асырып жатыр. Міне, компьютері болсын, интернеті болсын, басқасы болсын. Кемен бір жігітке айтып жатырмын, бұл интернетте ең кемінде не сағат отырасың десем, 2 сағат отырамын деп жатыр. 2 сағат интернетте отырамын дейді. О, көп отырар, е, бұл ешнәрсе емес қой деді. Сонда мен достарым бар дейді, 7-8 сағат интернетте отырады дейді. Қараң, астағфируллахил азим. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون dedi. Ey iman keltirgen bendeler, Allah'tan шынымен қорқыңыз, мұсылман болып өліңіз, кафір болып өлмеңіз дейді. Қараң. Аллахпен, яғни бұл зикір деген нәрсе, Алламен болған байланыс үзіліп, ана жаңағы интернет деген бәлеге полный кіріп кеткен уақытта өлім келетін болса, ол кафір болып өледі. Жүрек Алладан үзілінген уақытта, Алладан, зикірден үзілінген уақытта адам өлсе, күфір болып өледі. Ода иман болмайды. Ол имансыз өледі. Қараң. Аллах субхана тағала: «Иман келтірген бенделер, Аллахтан шынымен қорқуда қорқыңыз. Мұсылман болып өліңіз, кәфір болып өлмеңіз», – деп жатыр. Қараңыз. Бір ғана Аллах субханала тағала қайтарған харам жұмыстан адамдар соны адал деп істеуменен қанша қанша үлкен пәлекетке жолықты. Құмарды білесіздер, мына картошниктер болған. Баяғыда мен Қырғызстанда оқығам. Сонда Қырғызстанда біздің бір көршіміз тұратын еді. Бәрі жылап шықты, айқай шуйқай болды, қайран қалып шықтық. Онда ол уақытта 87 жыл, мен әлі есімде. Сол бір 7 ноябрь ма, сонда болу керек, Аллах алым. Шықсақ, бір жігіттер сонда бір анау 24 машинамен келді. Келді, анан үйінде жаңадан түскен келін бар да, жаңадан түскен келінді алды. Тағы ана мына сөйтті, адамдар көрді, адамдардың бәрін боқта боқта жіберді. Ана жас жас келінді алды да, баласы шыңғырып қалды. Бұл не болып жатыр, түсінбес. Сөйтсек, үйдегі әкесі құмар ойнаған ақшаның бәрін тіккен, үйді тіккен. Сөйткенде жаңадан түскен келінді де тігіп жіберген. Бала шыңғырып қалды. Құмар бұл олардың өздерінің ойындары. Қараңыз, бейшара, бір бейшара келін кетті, ұтылды, үйін тігіп жіберді. Үйін тігіп жіберген адамдар бар. Алла субхана тағала бұны харам қылып қойған да. Бұл да береке жоқ. Арақты айтып жатырмыз, бұның да харам. Бұл арақтан ешкімнің мүйізі шыққан жоқ, ешкім береке тапқан жоқ, ешкім бір рахмет алған жоқ та. Алла қайтарған нәрсенің барлығында осындай өте үлкен бұзғыншылық бар. Ал енді бұл ақиқа пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сүннәті муаккадасы. Пайғамбар саллаллаху алейхи бұны қылған, бұл да өте үлкен бір береке бар. Балаңызды өстіп тәрбиелеуменен бірге оған сол әйеліңіз емізетін уақытында оны тахаратпен емізеді. Қараң. فَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Пайғамбар саллаллаху алейхи сіздерге нені келтірген болса, оны алыңыздар. Пайғамбар саллаллаху алейхи сіздер неден қайтарған болса, қайтыңыздар деді. Пайғамбар алейхиссалам бір хадисте амал қылған, қараңыз, Құнанбайдың шешесі Құнанбайды дәретсіз емізбеген. Қараң, дәретпен емізген Құнанбай, ә? Неше жылдар өткен болса да, қазақтың әлі тірі атасындай болып тұр. Бір ғана хадисіне амал қылуменен ан назафата шатрul иман еді. Тазалық иман жартысы еді. Тахаратсыз Құнанбайды емізбеген. Сол тахаратсыз емізбегеннен Абай туылды Құнанбайдан, қараң. Абайды білмейтін қазақ жоқ. Бір ғана хадиске амал қылуменен Құнанбай да, Абай да бүтін қазаққа ата болды, баба болды, дана болды. Қараңыз. Ал біз айтып жүрген қайтарылған арақ пен құмар, бұл палдардың барлығы, бұған ергескендер қор болды, қор болады. Бірақ Алла субхана тағала пайғамбары келтірген нәрсені кімде кім ұстайтын болса, ол әзиз болады, ол қор болмайды. Дүниеде олардың дәрежелері өте ұлық болады. Себебі ислам адамзатты ұлық қылу үшін келген. Абу Зарил Ғифари деген ұлық сахаби кирам болған. Абу Зарил Ғифари деген. Бұл Абу Зар Ғифари ислам келуден алдын арабтардың ішінде бұттарға табыну, бұттарға құлшылық қылу, бұттарға құрбандық қылу деген нәрсе өте қатты дамыған. Олардың Кабаның ішіне құдайлары болатын, 360 құдай болатын. Тіптен олар үйлеріне де құдайлар кіргізіп алатын. Абу Зар Ғифари да бұл сол Ғифар деген рудың үлкен көсемі болған. Өзі өте батыр адам болған, өзі қарақшы адам болған бұл. Яғни Жібек жолы дейді. Сол уақытта Мекке менен Шамның арасы олардың керуен жолы болатын болған. Ғифар деген ру Мекке менен Шамның ортасындағы ел еді. Ар жаққа бер жаққа өткен керуеннің барлығын тонайтын қарақшы болған Абу Зар Ғифари. Бұл адам өзінің құдайына келіп сыйынатын. Ей жаратушым, ей ризық берушім, сондай жалынатын. Сөйтетін, тәтті тәтті тамақтарды алдына қойып, тәтті де суларды алдына қойып кететін. Бір күні келіп қараса, түлкі ауқаттың бәрін жеді, үндемей тұрды. Сөйтті де аяғын көтерді, ыдысқа сиіп кетті. Айналып кетті, құдайының жаңағы ескертішімен құдайының да үстіне сиіп тастады. Ох деді да, сәл басы істейін деді. Қой деді да, ертесіне тағын тамағын әкелді, суын қойып, қарап жүріп, жаңа түлкі тағын келді. Ауқатын жақсылап жетті, ыдысына жақсылап сиді, үстіне шаптырып тастады. Деді. Өз ауқатын қорғай алмаған құдай қандай құдай бұл? Өзінің үстіне сиіп тастап жатыр, сиіп жатқан түлкіні қуа алмаған құдай қандай құдай болады бұл деп тұрып, өз ақылыменен құдайды тапқан қарақшы Абу Зар Ғифари болған. Бұттың бәрін быт-шытын шығарып тастады, мен жалғыз құдайға ғана сыйынамын деді да. Әлі пайғамбар алейхисалам келмеген. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам келген уақытында бұл пайғамбар саллаллаху алейхи алдына келіп дінді қабылдады. Динди кабылдаган убактында Алланын пайгамбары деди, неге де биз акыйкатты жасыруубуз керек деди, кимден коркабыз биз деди. Мен азыр Меккеге чыгамын да деди, мен куәлик беремин Алланын барлыгына, бирлигине, Мухаммед онун элчисине деп айтам деген эди. Айта бер деди. Сөйтүп чыкты, караса, Меккенин мушриктери, акимдери, байлары отуруп эди. Эй, Мекке мушриктери, мен деди, Абу Зармын деди, Гифар руунанмын деди. Мен бүгүндөн баштап мусулман болдум. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммад расулуллах. Буну меккеликтер көрүп, уруп, дабдаласын чыгарды. Сөйтөт, Абу Бакр Сыддык ажыратып алды. Эй, бул Гифар руунан, бул сендердин керуендериң өтөтүн жерден, бул ертең бұның руы сендерді тірі қоймайды деп зорға сақтап, аман қалды. Екінші күн шығып, сөйтіп айқайлады. Үшінші күн солай шығып айқайлап, ақыры өзінің еліне кетті. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Мединеге барған уақытында бұл кісі де Мединеге барды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламменен өте үлкен соғыстарда бірге болған бұл кісі. Бұл кісі сондай батыр, даусы жуан адам болған. Тіптен бір күні Белал ибн Раббах разиаллаху анху екеуі ерегісіп қалды да, Белал разиаллаху анхуды боқтап жіберді: «Ей, қара қатынның баласы», – деп. Сөйтіп Белал разиаллаху анху қатты қапа болды да, пайғамбар алейхисалам алдына барып: «Ей, Алланың пайғамбары, ана Абузар, – деді, – мені қара қатынның баласы деп жаман кемсітті, жаман қатты қапа болып қалдым», – деген еді. Пайғамбар алейхисалам ашуланды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өте көркем мінезді адам болған. «Ей, Абузар, – деді, – мен сені бұндай адам деп ойлаған жоқ едім, – деді. – Сенің ішіңде надандықтан болған жамандық бар екен», – деді. Қарай, надандықтан болған жамандық бар екен, сенің иманың әлі толық болмапты деді. Міне, біз қазір 10 жылдан бері намаз оқып жатырмыз, е, аузымыз ғибаттан тыйылмайды, ә? Боғауызды ең бірінші атаймыз, боғауыздан тыйылмайды аузымыз. Қараңыз да, бұл надандықтың белгісі деді. Ей, Абу Зар, сенде надандықтың бір белгілері бар екен, әлі кетпепті, сенің иманың толық болмапты деді. Сонда Абу Зар өте үлкен батыр адам, жатып алды да: «Ей, Билал, – деді, – ана қап қара аяғыңмен, – деді, – менің бетімді баспасаң, мен тұрмаймын, – деді, – Аллаға қасам», – деді. «Е, қоя, – деді, – баспаймын», – деді. Сөйтіп еді, арабтар айтты: «Жоқ, – деді, – бұл тұрмайды, мынаның бетін бас», – деді, анау ант ішіп қойды деді. Сөйтті де, қап қара аяғыменен Абузардың бетін басты. Қараң, себебі мұсылман сол уақытта пайғамбар алейхисаламның асхабтарында тәкаппарлық деген нәрсе болған жоқ. Біз өліп кетпейсің бе дейміз, ә? Өліп кетпейсің бе? Қараң, себебі мұсылман адам пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам алып келген нәрсені алу керек, пайғамбар алейхиссаламның мінезімен мінездену керек, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам нені келтірген болса алып, неден қайтарған болса, біз қайтуымыз керек. Біз сонда ұлық адамдарға айналамыз, сонда біз әзиз адамдарға айналамыз. Бірақ өкінішке орай болсын, бұл нәрсеге мән бермейміз. Жүрегіміз со дәрежеде тар, тіптен әке шешемізге де кек ұстаймыз, туған туысқандарға да кек ұстаймыз, тіптен өзіміздің бауырларымызды да көре алмаймыз. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам көркем мінезбенен деді, көркем мінезбенен адам күнімен ораза тұтатын, түнімен тахаджуд намазын оқитын адамның дәрежесіне жетеді деді. Немен? Көркем мінездікпенен. Көркем мінездікті адам жастайынан үйретеді балдарға. Енді үлкейіп қалдыңыз, пайғамбар алейхиссаламның өмірini оқып, тарихını оқып, сахабалардың тарихını оқып, соменен адам өзіне көркем мінездендіруге әрекет қылуы керек. Бірақ 3 күн мешітке барып, бәріміз молда болып біткенбіз. Ана ма, о бола береді, ана ма, ол да бола береді, мына ма, ол жоқ. Сен кімсің өйтіп патуа береді? Момын мұсылман адам. Эң биринчи Аллахтан коркуу керек. Аллах субхана таала мына Бакара сүрөсүндө келтирет. Астағфиру билла. Алиф лам мим заликал китабу ла райба фи худан лил муттақин. Алиф лам мим, бунун үч әріпті хуруфу муқаттаа дейді. Мағынада үзілінген әріптер. Заликал китаб, бұл Құран, яғни сіздің үйіңізде текшеде тұрған, сервантта тұрған, о сантиметрде, ол кілемнің үстіне қойып қойған бұл Құран. Бұл Құран ла райба фи, оның ішінде ешқандай күмән жоқ. Күмән жоқ бұның ішінде. Неше ғасырлар бұны, мына кешегі 73 жыл коммунистер бұны ойбай, бұл апиын, бұл сиқыр, анау мынау деп далбасалап келді да, 21 ғасырға келіп, медицина, білім со дәреже дамығаннан бұл Құранды мужиза деп шықты. Тіптен бұлар тексеріп тексеріп, Құранның ішіндегі әлі сыры ашылмаған кітап екен деп жіберді. Міне, Куста деген теңіздің зерттеушісі болған үлкен ғалым مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Аллах субхана тағала сондай бір құдіретіні көріп, теңіздің сулары біреуі ащы, біреуі тұщы, біреуі лайқы, біреуі тынық болған сулар арасында перде жоқ, бірақ араласпайды, қосылмайды. Лайқысы лайқыменен, тынығы тынық, бірақ араласпайды бір біріне. Бес қабат су бар, бес қабат судың ащы, тұщы, ащы, тұщы, ең астыңғысы лайқы болып тұр, бір біріне араласпайды. Е, Алланың бұл құдіретін қалай сендер өтірік дейсіңдер деген аяттарыны оқыған уақытында, бұл жалғыз құдіреті Алланың ғана қолынан келеді. Бұның бәрін Құраннан тауып отыр адамдар. Тіптен Кейл Морт, канадалық эмбриологияның профессоры, адамның ішіндегі баланың пайда болуы еркек пен әйелден екен деп, еркек пен әйелден екен деп, бұл үлкен кітап жазып шықты. Сонда бұған Ахмад Дидат деген үлкен конференцияға келіп отырады. Бұл енді бүтін Америкаға, бүтін Европаға өзінің кітабыны жариялау үшін отырса, қараса, ең бірінші сапта мұсылмандар отыр ғой. Ахмад Дидат отыр да. Бұл басында аппақ тақиясы бар ол кісінің, бір сәл тозып кеткен костюмі бар, отыр да. Кейл енді, бұл біздің барлығымыз білеміз, адамдардың ішінде ең тазасы европейстер деп қоямыз да, европалықша өмір сүру керек, европадай болу керек деген әңгімелер бар. Содан ана менсінбейді: «Сендер не қылып отырсыңдар бұл жерде? Сендер ол мешітке барсаңдаршы, мешітке». Кейл Морт айтып жатыр: «Бар, мешітке барсаң, бұл мешіт емес қой сендерге. Бұл жердегі білім жайында тартыс болайын деп жатыр, білім жайында өте үлкен әңгіме болайын деп жатыр», — десе, Ахмад Дидат айтады: «Сен соншалықты білімге қандай жаңалық кіріттің?» — десе, 18 ғасырдың ғалымдары бұл баланың ананың қарнында пайда болуына еркектің қатысы жоқ, жалғыз әйелдің етек кіріне болады деген екен 18 ғасырдың ғалымдары. 19 ғасырдың ғалымдары бұл еркектен, бұған әйелдің қатысы жоқ деп келген екен. Міне, 20 ғасырдың ақырында келіп мен таптым, бұл ананың қарнындағы бала еркек пен әйелдің қосылған ұрығынан болар екен. Міне, осыны мен дәлелдеп кітап жазып шықтым дегенде, Ахмад Дидат күліп тұрып: «Бұны бізге Аллах субханала тағала 1,5 ғасыр алдын айтып қойғанмын, — дейді, — бұл мүмкін емес. Себебі бұл 20 ғасырдың ақырына келіп, бүтін аппараттарменен, неше неше түрлі техникаларменен тапқан бұны. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам уақытында шприц те болған жоқ, қараң, шприц болған жоқ, ана өкпені тексеретін, құлағына тығатын нәрсе де болған жоқ, еш нәрсе болған жоқ. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды сол үшін үмми дейіледі. Үмми деп кімді айтады десе, ата анасынан туылған уақытынан бастап жазуды да, оқуды да білмейтін адамды үмми дейді. Қараң, сондай адам Құраннан хабар берген. Иқра бисми раббикаллази халақ халақал инсана мин алақ. Адамзатты екі тамшы судан жаратқан Раббыңның атымен оқыған деп, ең бірінші сүре адамзаттың екі тамшы судан жаратылғандығы жайында хабар береді. هل ينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب деп келет. Караң, адамзат бир такаппарланбасын, аз гана пикир кылсын. Адамзат әйел кісінің сол көкірегінен, ер кісінің бел омыртқасынан атылып шығушы екі тамшы судан жаратылған деп келеді. Тіптен адамзаттың неше басқыштан пайда болатындығын Құран сондай айтып келеді. Бұны айтқан уақытында Келдімұрт Ахмад Дидатқа қатып қалады. Ахмад Дидаттың бұл дәлелдерін көріп тұрып, бүтін Американың, бүтін Европаның ең үлкен ғалымдарының ішінде тұрып, «Мен бүгіннен бастап мұсылман болдым, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадар расул» деп кәлиме келтіріп жібереді. Бүтін конференцияда отырған 12 Кейлтмордың 12 өзімен бірге сол ұрықтастыруды тексерген ғалымның 12-сі тұрады да, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммад расул иман келтіріп жібереді. Себебі Құран бұл келген уақытында қандай жаңа болмаса, бұл қияметке шейін жаңа болған кітап та бұл.